Биз эгерде жалбыракка чача турган болуп калсак, бул жалбыракка чачылган мезгилде тамыр системалары аябай жакшы өнүгөт. Тамыр системасы күчтүү болсо, бизде өсүмдүктөр дагы жакшы өсүп, өзүнүн болгон потенциалын жакшы берет. Андан сырткары, муну биз өсүмдүктөрдөн жерге үрөндөрдү себердин алдында ошол үрөндөрдү дагы чылап же болбосо үрөндөрдү нымдасак дагы, бул ошо нанокремний өсүмдүктөрдүн өсүшүнө аябай энергия, өсүп чыгуу энергиясына жакшы түрткү берет. Мына ушул жер семирткичти баардык өсүмдүктөрдүн баардык түрлөрүнө колдонсок болот.